Биринчи топ, сиздер үчүн алгачкы суроо. Канчоронун тушунда тыштан душман кол салбаганын себеби эмнеде? Канчоронун учурунда хан башкарып турганда тыштан душман кол салып келбеген себеби Канчоро аябай каардуу кан болгон. Ал алдынан катылганы баардыгын кырып жок кылган кан болгондуктан, анын жерине эч ким душман келип кол салган эмес. Бул окуя. Ойнок чоронун аты кайсы жерге коюлган? Ат ойнок чоронун аты Ак Өзөн тайпан керүү жерге коюлган. Бул окуя Карагул Коңурбайга барып демитип турган кезинде Коңурбайдын кыргыздар жөнүндө айткан жайы бар. Алокенин артынан кууп келаткан Манаста жолду кайтарып турган ат ойнок менен Байгөр айтылып кеткен жайы бар. Ат ойноктун аты Ак Өзөн тайпан керүүгө коюлган. Кийинки суроо, биринчи топ, сиздерге болсун. Тай кылбаган бийиктен такыр жер кем эмес, ташта өскөн кийиктен. Сөз эмне жөнүндө болуп жатат? Бул Манастын Тору шаары жөнүндө болуп жатат. Бул окуя эме Жакыпка түшүндө дубана тай кылбаган бийиктен такыр жер кем эмес, ташка баскан кийиктен деп түшүндө дубана Манастын Тору шаары жөнүндө айткан жайы бар. Сөздүн мааниси бул мындай кийикке салыштырып атат Тору шаарды. Эме ташка баскан кийиктен такыр жер кем эмес, ташка өскөн кийиктен деп, бул Тору шаар ташта зоодо жүрсө дагы кийиктей болгон аргымак деп айткан жайы бар. Үч тайпа тең жакшы даярдык менен келиптир азаматтар, ийгилик коштосун. 33 Артыкбаев мектебинин Ак Плато эки суроо жарым жартылай үчөө толук камтып, 21 упайга ээ болду. Уруксат берсеңиздер, топтон келиңиздер, топ башчысы жана ошол топ мүчөлөрү кошулуп келиңиздер. Мугалими келбесе.